Телефонго келген сайын коңгуроо, ким экен деп сүйлөшүүгө шашабыз. Артык көрүп пенделерди Кудайдан, Жараткандан неге мынча качабыз? 100 чалса да тажабастан сүйлөшүп, алло дейбиз, убакыт таап баарына. Жаратканга жолугууга мезгил жок, беш маал гана чакырса да жанына. Пендебиз да, мезгил эмне билбейбиз. Телефондон күлүп, ырдап тилдейбиз. Убакытты бизге Аллах берсе да, беш маал аяп качкандарды ким дейбиз? Бир күн келет, жүрөк токтоп денеңден, 1000 чалса да жооп берүүдөн калабыз. Эгер жүрсөң беш маал арнап Кудайга, жүрөк жаркып, жаннаттарга барабыз. Мечиттерден азан үнү жаңырып, беш маал күтөт Жараткандан жаңырык. Убакыт бер жан дүйнөңдөн Кудайга, керек болсо ыйлап сыйын жалынып. Убакыт бер жан дүйнөңдөн Кудайга, керек болсо ыйлап сайын жалынып.